Бүгүнкү сиздер менен биз негизги талкуу кыла турган тема өлкө үчүн кандай салым коштуңуз деген темада сүйлөшөбүз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Коомдогу адамдар 3 топко бөлүнөт экен да. Биринчи топтогулар бул өзүнүн гана тагдырын ойлогон адамдар. Өзүнүн керек башын ичиш керек, жеш керек, жыргаш керек, укташ керек. Мына ушундай жүргөн адамдар коомдогу адамдардын көпчүлүгүн түзөт экен. Адам болуп жаралгандан кийин үйдөгү эн атадан башталат. Тарбиячы ата айтыш керек: балам, сен бул дүйнөгө келдиң, бул дүйнөдө кандай кызмат кыласың, мамлекет үчүн эмне кыласың, ата эне үчүн эмне кыласың. Мына ушул тарбиянын жоктугунан азыркы мезгилде жана жаштардын арасында ар кандай кылмыш иштери, суицидтер жана мамлекеттен качып качкын болуп кеткендер толтура деп айтем. Экинчи дагы топтогулар аз экен, булар өзүн ойлойт экен, анан элин, жерин ойлогондор бар экен, булар андан да азыраак экен. Үчүнчү топтогу адамдар, булар өзүнүн тагдырын, элинин тагдырын, жеринин тагдырын ойлойт, анан о дүйнөдөгү тагдырды ойлогон адамдар, булар андан да аз экен. Мен өтө кубанычтамын ушу үчүнчү даражадагы байкелер менен, изилер менен отурганыма. Экинчиден, Аллах таалам Куранда айтат: чаңдай кылган жакшылыгыңарды дагы, чаңдай кылган жамандыгыңарды дагы мен көрсөтөм деп ахиретте. Ошон үчүн биз кичине иш кылсак дагы ошону айтып коюшубуз керек. Ушул эле жылы мен өзүм жөнүндө да айтып өтсөм, жаштарга ылайык, жаштарга багытталган ден соолук, репродуктивдүү ден соолук тармагында бир нече мыйзамдарды пакеттүү түрдө алып бардык. Андан сырткары көбүнчө социалдык багыттагы мыйзамдарды алып бардык. Шаардын көркүн сактоо, шаардын атайын бир борбор шаардын мыйзамына ылайык ошол мыйзамды өзгөртүүгө алып келдик десем жаңылышпайм. 100 ашык үй бүлөлөргө жана тамак аш жагынан жардам берилди. 500 000 ушул элим барсыңбы фонду менен биргеликте ушул акча чогулуп операцияга, көз операциясына жана башка операцияларга жардам көрсөтүлдү. Анан 10 000 ашык адамдар ушул жумушка орношту да, ушу смс аркылуу. Жүрөгүмдө ойногон кыргыз ханы, көңүлүмдө туйлаган кыргыз жаны, төрөлгөндө оозданган ыйман менен амансыңарбы Алатоонун кыргыздары. Урматтуу теле көрүшчүлөр жана угармандар, жаштар сүйлөсүнүн теле долбоору. Бүгүн сиздер менен биз негизги талкуу кыла турган тема өлкө үчүн кандай салым коштуңуз деген темада сүйлөшөбүз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Биздин даанышманыбыз айтат: мекенди сүйүү ыймандан дейт. Биздин жаштарыбыз, жалпы эле биздин чоңдорубуз мекенге кандай кызмат кылат, деги эле мекен үчүн кандай жаңылыктарды жасады. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар, кызыктын баардыгы алды болот. Урматтуу коноктор, урматтуу жаштар, кош келдиңиздер. Анда төрдүн коногу ушул биздин эң аксакалыбыз, ушул Эрмек агай, анда сөз сизде. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү талкуулап аткан маселе чындыгында эле абдан оорчундуу маселе. Биздин айрыкча кыргыз эли үчүн мекенге эмне үчүн из калтырдым деп. Мекенчилдик менин оюмча үй бүлөдөн башталат. Анткени биз айтып коебуз, мамлекет үй бүлө бул кичинекей мамлекет деп. Ошо кичинекей мамлекеттерден турган мамлекет үй бүлөлөрдүн баардыгы ошол бакубат, үй бүлөнүн экономикасы, үй бүлөдөгү тарбия туура болсо мамлекеттин дагы келечеги кең жана бакубат жашоодо болот депчи. Анан мекенчилдик темасын алганда ошол үй бүлөдөн башталса, андан кийин ошол инсан кайсыл жерде иштебесин, кайсыл мекемеде иштебесин, институтта иштебесин, бийлик бутактарында иштебесин, ошол жердин мекенчили болуш керек да. Ошол жерге маңдай тери менен жакшылап иштеп, майын чыгара иштеп, ошол жерге өзүнүн салымын кошуп, мамлекеттин жалпы өнүгүшү үчүн өзүнүн салымын кошуш керек деп ойлойм да. Жакшы. Айсан, ушул Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети кандай быйыл ийгиликтерге жетти жана кандай сиздердин факультетиңиздерде кандай өзгөрүштөр болду? Эми Ишеналы Арабаев атындагы университет жалпы айтсак, азыр университеттин жетишкендиктери абдан көп болуп атат. Россиянын Интерфакс сурамжылоо жүргүзгөндө ошол Кыргызстандын жогорку окуу жайларынын ичинен ушул инвестиция тартуу боюнча жалгыз эле ушул Ишеналы Арабаев атындагы университет кирген экен да. Инвестицияны эми тартуу чындыгында эле биздин университет абдан жакшы жүрдү. Ошонун ичинде биздин ачылган теология бөлүмүн айтсак, биз теология бөлүмүн 2010 жылы ачып, анан ошо материалдык жактан кичине кыйынчылык болгондо биз грант жазып, ошо гранттын негизинде
аудиториялардын баарын жабдып, ошондой эле биздин окууга келүүчү студенттердин да 33% контракттык төлөмүн ошо гранттын негизинде эмгиче окутуп келебиз. Андан тышкары ушул эле теология аркылуу кайрымдуулук фонддор менен көп байланышып, биздин жатаканага дагы гранттын негизинде кроваттарды алдык, ремонтторду жүргүздүк. Андан тышкары ошол университетте муктаж студенттерибиз бар, 52 тоголок жетим студент бар. Андан тышкары жартылай жетим балдар бар, өтө муктаж студенттер бар жана мугалимдер бар. Ошолорго дагы ошол фонддор аркылуу, кайрымдуулук фонддор аркылуу жардам берилип жатты да. Анан азыркы мезгилдин талабына ылайык окуу программаларда өзгөрүлүп, азыр бакалавр, магистратура тепкичтеринде кетип атат. Анан теологияда дагы ошол биз бул да ийгиликтерден. Ийгиликтерден айтсак, ошол бизде теологияда магистратура ачылды. Ошол биз баягы диний аалымдарды академиялык илим алсын деп аларга ошол өзүбүздүн сунуштарды айтып, анан мына быйыл Чубак ажы биздин магистратураны ийгиликтүү аяктады да. Бул дегенибиз ошол баягы диний абал абдан курчуп жаткан учурда Кыргызстанда исламдын ичинде дагы ошондой ар түрүлүү агымдардын көбөйүшү, бири бири менен ошондой жакшы мамиледе болбой аткандыгына байланыштуу бизде өзүбүздүн ата бабаларыбыз тутуп келген ханафи мазхабын өөрчүтүп, анан ошондой диний аалымдарды ушул академиялык билимдин негизинде азыркы заманга ылайыктуу исламдын баалуулуктарын ийкемдүү кылып мекенибизге исламды кызмат кылышына өбөлгө түзөт деп ойлоп атам да. Жакшы, рахмат. Ушул Демнур медициналык борбору ушул эл үчүн кандай кызматтарга жетиштиңиздер, кандай кызматтар жасайсыздар келечекте, анда сөз сизде. Эмне из калтырдын Кыргызстан үчүн, эмне элибиз үчүн, кыргыз эли үчүн деген маселенин тегерегинде чогулуп отурабыз да. Эми баарыбыз эле өз ишибизди жасап атабыз, бирок менин оюм боюнча да, менин ошол врачтык кесибиме байланыштуу психология илиминен кыргызча китеп жок экен. Эл колдоно турган, балдар окуй турган деп жокпу же, жок кесеби? Почти жок кесе экен. Мен бир дагы адамдан көргөн жокмун психология илими боюнча бир кыргызча китеп жазылганын. Анан кийин ошо бир психологический проблемалар болуп калганда, ошону карап ачып, адам кандай ой жүгүртөт, кандай акыл калчайт, жүрүш турушу, ойлонуусу, мен туура кылып атамбы, туура эмес кылып атамбы, кандай турмушта көп нерселер бар да, ошол жөнүндө өзүнүн баягы ой жүгүртүүсүн тууралап, өзүнүн баягы кетирген катасын тууралап, как справочник сыяктуу бир китеп жок экен да. Анан ойлоп атам, эми кудайым буюрса ушул 2005 жылы мен баштап азыр түптөп койдум, ушул бир 3 айдын ичинде буюрса ушул китепти чыгарсамбы деген оюм бар. Буга чейин мен бир диск чыгардым эле, 2-3 диск чыгардым. Бул кантип өз алдынча аракты чыштап кетсе болот. Мына бул боюнча чыштап, бул жазып бергем. Жакшы. Эми жана тема боюнча бир эки сөз айтып кетейин. Мына бул негизинен коомдогу адамдар 3 топко бөлүнөт экен да. Биринчи топтогулар бул өзүнүн гана тагдырын ойлогон адамдар. Өзүнүн керт башын ичиш керек, жеш керек, жыргаш керек, укташ керек. Мына ушундай жүргөн адамдар коомдогу адамдардын көпчүлүгүн түзөт экен. Экинчи дагы топтогулар аз экен, булар өзүн ойлойт экен. Анан элин жерин ойлогондор бар экен. Элин жерин ойлогон, өзүнүн тагдырын ойлогон адамдар булар андан да азыраак экен. Үчүнчү топтогу адамдар булар өзүнүн тагдырын, элинин тагдырын, жеринин тагдырын ойлойт, анан о дүйнөдөгү тагдырды ойлогон адамдар булар андан да аз экен. Мына ушул жерде биз 3 тагдыр жөнүндө сөз кыла турган болсок, мына ушул жерден эми теманы мындан ары уланта берсек болот. Мына эми эмне кылдым мен кыргыз элим үчүн? Жана Муктар айтып кетпедиби менин башында? Тиги дүйнөдө мен отчет бергенде кандай кылып отчет берем? Эмнеге жөнөм? Бул дүйнө бир командировка, сынак дүйнө. Мен бияка келдим, ичип жеп жыргаш үчүн эмес. Мен бирдеме, ар бир нерсенин функциясы бар. Мына боорки сотканын өзүнүн функциясы бар, ручканын өзүнүн. Ошо сыяктуу эле менин эмнеге келдим экен деген суроого мен киммин? Кайдан келдим, кайда баратам деген 3 суроого жооп берсек, анан кудайым бирсе жакшы болот. Анда ыргалайым, сөз сизде. Мынакей жогорку кеңештен келип атасыз. Ошол жогорку кеңештеги кандай мыйзамдарды чыгардыңыздар,
эмнесине жетиштиңиздер, эмнеге жетишпей калдыңыздар, анда сөз сизде. Албетте, азыркы күндө бүгүн ушинтип чогулуп олтуруп эмне иш кылдык деген же эмне салым коштук мамлекетке, өзүбүз эмне иш аткардык, мындай теманы көтөргөн жакшы. Менин оюмча бул передачаны көргөн жарандар деле теманы укканда өздөрү ойлонуп болсо керек да, мен эмне иш кылдым депчи. Ошондуктан мен айтар элем, депутат катары парламентте биздин быйылкы жылдын 5-чи созовтун депутаттарынын жыйынтыгы боюнча көптөгөн жакшы мыйзамдарды кабыл алдык. Албетте көпчүлүк мыйзамдар жаңы заманга ылайык, быйылкы биздин экономикалык абалыбызга ылайык, биздин мамлекеттин быйылкы тарыхый экономикалык кадамына ылайык көптөгөн өзгөртүүлөрдү кабыл алдык. Булардын бардыгы жаңы мыйзамдар болду арасынан. Көпчүлүгү мыйзамдарды, бар мыйзамдарды жаңы өзгөртүүлөргө киргизүү, жаңы өзгөртүүлөрдү сунуштоо менен болду. Өзүңүздөр билгендей, мен ушинтип айтып коем, Кыргызстанга керектүү мыйзамдардын бардыгын бул легендарлуу парламент уже кабыл алып берип кеткен депчи. Ал эми андан кийинки парламенттин көпчүлүгү ошол мыйзамдарды заман талабына ылайык өзгөртүп жана жаңылыктарды киргизүү менен чектелет. Анын сыңарындай ушул эле жылы мен өзүм жөнүндө да айтып өтсөм, жаштарга ылайык, жаштарга багытталган ден соолук, репродуктивдүү ден соолук тармагында бир нече мыйзамдарды пакеттүү түрдө алып бардык. Андан сырткары көбүнчө социалдык багыттагы мыйзамдарды алып бардык. Шаардын көркүн сактоо, шаардын атайын бир борбор шаардын мыйзамына ылайык ошол мыйзамды өзгөртүүгө алып келдик десем жаңылышпайм. Андан сырткары мигранттар боюнча бир нече иштерди алып бардык. Биздин социалдык саясат комитети мен эмгектенген деги эле Кыргызстандагы эң оор тармак катары ушул социалдык багыттагы мыйзамдарды, келишимдерди, чечимдерди, токтомдорду кабыл алабыз. Ошондуктан биздин комитет парламентте эң активдүү көптөгөн иштер алып барды. Пенсияны көтөрүү боюнча, пособияны көтөрүү боюнча, мүмкүнчүлүгү чектелген жаштарга шарт түзүп берүү боюнча, ветерандар боюнча, аскер кызматкерлери боюнча мындайча айтканда, жана ошондой эле эски жылкы жылындан узатып жаңы кой жылын өтүп бара жатып көптөгөн жаңы идеялар менен келатабыз. Ошондуктан мен айтар элем, урматтуу жаштар, урматтуу мына азыр мен көрүп турам, көп тармактын өкүлдөрү олтурат бул жерде. Ар бир тармактын өкүлдөрү эгерде өзүбүздүн милдетибизди жана өзүбүздүн үстүбүздөгү жоопкерчилигибизди бир жакшы аткардыкпы деп отчет берсек, кийинки жылга жаңы бир идея, жаңы максаттар менен киребиз деп. Рахмат. Анда урматтуу биздин агартуучулар, ушу 66-чы мектептен келген, Орок мектептен, 84-чү мектептен келген, 5-чи гимназиядан келген эжелер, бүгүнкү темага көз карашыңыз. Мен темага кайрылсам, менин коомго кошкон үлүшүм. Демек, адам болуп жаралгандан кийин үйдөгү эн атадан башталат, тарбиячы. Ата айтыш керек, балам, сен бул дүйнөгө келдиң. Бул дүйнөдө кандай кызмат кыласың? Мамлекет үчүн эмне кыласың? Ата эне үчүн эмне кыласың? Мына ушул тарбиянын жоктугунан азыркы мезгилде жана жаштардын арасында ар кандай кылмыш иштери, суицидтер жана мамлекеттен качып качкын болуп кеткендер толтура деп айтам. Мына ушунун негизинде үйдөгү тарбиянын жоктугунан, демек биз балдарды тарбиялаш үчүн биринчи эн атадан башташ керек. Эн атанын тарбиясы биз эсир жоюлгандан кийин же эсирдин тарбиясында эмес, же исламдын тарбиясында эмес. Ортодо чайналып калды да, мына ошонун негизинде эн ата балдарга жакшы тарбия бере албай калды. Эми бизде жаңы эле Атамбаев жаңы указ алды, дин менен мамлекетти бириктирип. Биз эми ойлойбуз, демек ар бир адамдын көкүрөгүндө ислам дини сакталып турса, демек ал бардык жаман нерселерден качат. Коом үчүн, эн ата үчүн жакшы аракеттерди жасайт, жакшы окуйт, жакшы мамлекеттин куруучусу болот, жакшы эн ата үй бүлө болот деп ойлойм. Ошон үчүн биз биринчи мектептен башташ керек да. Мектептерде ар кандай реформаларды жүргүзүш керек. Мына жакында эле бизде билим берүү министри өзгөрдү. Жакшы Сариева Эльмира Сариевна бизге жакшы реформаларды жүргүзсө, демек мектептен баштасак андан ары вуздар өнүктүрөт, коом өнүгөт, жакшы инсандарды өстүрөбүз, анан коомубуз алдыга жылат деп ойлойбуз. Ар ким өзүнүн коомдогу ролун билип деген жыйынтыкка келем да мен. Ар бир амал ниетке жараша деген маселе. Жакшы, Махат эже, бүгүнкү тема ушу мекенчилдик, жосо мекенге кандай салым кошуу
деп жакшы Темирлан биз кеп козгоп жатабыз. Мен өзүмдөн баштасам, ушул 25 жылдан бери мектепте иштеп, кыргыз тилин, кыргыз адабиятын ушу жаш муундарга окутуп, үйрөтүп, билим берип, тарбиялап иштеп келе жаткандыгымдын өз эле бул мекенге кошкон салымым деп мен өзүмдү баалаймын. Андан сырткары мектепте албетте билим берүү тармагында ушу айтылат эмеспи, тарбия башаты, үй билим башаты, мектеп демекчи. Бирок ушул мектепте билим менен тарбия эриш аркак жүрүп келе жатат. Биздин мектепте алсак, быйылкы өткөн окуу жылында көптөгөн иш-чараларды өткөрдүк билим берүү менен бирге эле. Мисалы үчүн ушул мектепте биздин мугалимдердин ар бир балдарга айткан тарбиябыз билим берүүдөн сырткары адеп ахлакка үйрөткөнүбүз, жүрүш турушка үйрөткөндүгүбүз бул балдардын коомго, мекенге адептүү көз карашы түз инсан болуп калыптанып чыгышына фундамент түзүп жатканыбыздын бирден бир себеби деп ойлойм. Мектебибизде быйыл абдан жакшы иш-чаралардын жыйынтыгы болду. Мисалы быйылкы жылы улуу акыныбыз, акын жазуучубуз Алы Токонбаевдин 110 жылдыгы, Саякбай Каралаевдин 120 жылдыгы, Таттыбүбө Турсунбаеванын 70 жылдыгын өткөрдүк. Андан сырткары бизде ушул Алымкул Үсөнбаевдин, Токтогул Сатылгановдун 150 жылдыктарын өткөрүп, балдарга тарбия берүүдө, билим берүүдө бир топ иш-чараларды өткөрдүк да. Андан сырткары ушу сиздер менен ушу жаштар сүйлөсүн телеберүүлөрүн менен балдарга адеп ахлакка тарбиялаган көптөгөн көрсөтүүлөрдү тарттык. Анан мектебибизде ушул кыргыз тил боюнча бурчтарды уюштуруп, анын ичинен ушу маданий мурас, элдик мурасты, элдик этнографияны балдарга үйрөтүп жеткирүү менен бирге ушул кабинетти жасалгалап, шаардык конкурска катышып, байгелүү орундарга алдык. Бул биздин жакшы ийгиликтерибиздин чети деп ойлойм. Мекенчилдик демекчи, бүгүнкү темага кайтып келсек, мекенчилдик бул ар бир адамдын жүрөгүнөн мына ушул бала бакчадан, мектептен ушу ар бир баланы, инсанды биз мекенчилдикке тарбиялоого көптөгөн күчтөрдү жумшап келебиз. Биз мектепте балдарга ушу дил баян жаздырууда мен мекенге кантип салым кошсом, мекенибизге кантип салым кошо алам деген темаларда ушу мекенчилдик деген эмне, патриоттулукту кандай түшүнөсүң деген темада балдарга дил баян жаздыртып, ушул балдардын оюн угуп, ошонун тегерегинде талкуу иштерин жүргүзүп, жакшы жазылган дил баяндарды гезит журналдарга жиберип дегендей, мына ушул мектепте дагы, ушул билим берүүдө дагы тарбия иштери менен бирге ушул мекенчилдикке тарбиялоо иши жүрүп жатат десем жаңылышпайм. Жакшы, урматтуу агартуучулар, сиздерден ушул жараткан ыраазы болсун. Аз айлыкка чыдап, ушул ар бир кесип ардактуу деп, ушул 20-30-40 жылдан бери биздин эжелерибиз, агайларыбыз сабак берип, ушул таалим тарбиясын берип келет. Анда жаштар, мына силер мекен үчүн, эл үчүн, биздин өлкө үчүн кандай салым кошуп атасыңар? Анда жаштардын оюн уксак. Агай, сиз айтпаспы, бул дүйнөдө 3 түрү бар экен адамдын депчи? Ошондо сиз кайсы түрүндө деп эсептейсиз? Анан эже сизге тиги мамлекетте деген Атамбаев эми указ алдыбызбы, дин менен мамлекетти бириктиресепчи? Ошодо деген, ошону бириктирсе анда деген динде деген жаңы жыл тоосу жок да, аны эмнеге Атамбаев өзү 31-де 12-де чыгып элди куттуктайт? Мамлекетти динден бөлүп таштаганда ошону үчүн ушундай коомдо ар кандай кылмыштуулуктар болуп атат деп айттык да. Эми динди кайра бердик. Эмдиги жылы биздин түшүнүк боюнча 1-сентябрдан баштап дин таануу сабагы кирет. Дин таануу сабагы 3 бөлүккө бөлүнөт: христиан, анан буддизм, анан ислам болуп. Мына ошону толук түшүнгөн бала өзүнүн мусулман экенин билип, ислам динине ишенип толук жакшы мусулман болот деп ойлойм да. Ошон үчүн мунун киргени мектеп үчүн да мен пайдалуу деп эсептейм. Биз ушул атайын ушул уламалар кеңеши деген бар бизде, Кыргызстан ислам университети бар. Анда Марсбайке, ушул биздин жигитибизге сиз жооп бересиз. Жанакы үч топко бөлбөдүкпү? Өзүнүн тагдырын ойлогон биринчи топ, экинчи топ жанакы жерин, элин ойлогон, үчүнчү топ бул өзүнүн жерин, анан кийин о дүйнөнү ойлогон тагдыр дебедикпи? Эми ушулга жанакы бизде боорки ислам дини кайрадан кирип намаз окуп аткандардын баары тең, ушул үчүнчү топко аракет кылат болуш керек деп ойлойм. Анан ушул жерден айтып кете турган нерсе, эмне үчүн үчүнчү топко деп атабыз? Боорки тазалык ыймандан дейт го, шаарыбыз аябай мусорго толуп кетти. Бишкек шаары ушунчалык мусор болуп кетти, ушундан мен өтө уялам. Анан кийин бир жакшы акция баштаган атабыз. Бул кыскача мындай: жана 3 күнгө өзүнүн чөнтөгүнөн 300 сом чыгарып даватка чыгып атпайбы? Ошондой эле жанагындай бир улуу жума намазга келгенде
мусор үчүн, мусорду жок кылалы, тазалык үчүн деп чөнтөгүнөн 300 сом чыгарып, мекен Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын борбору Бишкек шаарын тазалайлы деп, ушу мусорго жихат кылсак, тияка жихат эмес. Ушунда бир чоң даана биз мусулман экенибизди көрсөтөт элек. Демек, өзгөрүү өз үстүн деген маселе. Негизинен пайгамбарыбыздын хадистеринде да көп келет. Андан кийин пайгамбардын өзүнүн жанындагы сахабалар дагы эсеп кысап кылып турган экен. Азыр Тумбардын сөзү бар: «Хасиб анфузакум кабля ан тухасабу». Өзүңөрдү Кудай Таалам силерди кыямат күнүндө эсеп кысапка тартканга чейин өзүңөрдү бул дүйнөдө кээде сурамжылап, кээде эсеп кысапка тартып турулат деп айтат. Ал эми бүгүнкү күндөгү көтөрүлүп аткан маселе боюнча ала турган болсок, албетте биздин динди таанып билүү жашоо деңгээлибиз, андан кийин убактыбыз ошол кандайдыр деңгээлде салыштырмалуу, кээ бирки мусулман өлкөлөрүнө салыштырмалуу жаңы башталып атат. Жаңы башталып эми өзүнүн аракетине келип атат. Мен ойлойм, көптөгөн жакшы өзгөрүүлөр болуп жатат. Балким жаштарыбыз ал саясий бир эмелерге өңүт катарында көп маани бербей аткан болушу мүмкүн. Бирок мен ойлойм, келечекте жана жигитибиздин айткандай кээ бирки өзүбүздүн баалуулуктар, диний баалуулуктар, салтыбыздын баалуулуктары мындан бул жагына кармалып, жана айткандай эле 31-декабрь маселеси келген учурда дагы кээ бир учурларда ошол саясатчыларыбыз деле өзү баш болуп, бүгүнкү күндө мен ойлойм, мына жогорку кеңеште деле мына ушу 2 жылдан бери катары дейт, мындай баягындай мурдагыдай, адаттагыдай бир тосуу бир эмеси жокко эсе деп айтылып келатат. Эми биз угуп келеаткан эмебиз боюнча, эми бул ушул маанайда, бул баягы каршы чыгып эле жок кылуу маселеси эмес. Маселе адамдарда белгилүү бир жакшынакай бир түшүнүк пайда болуп атат. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө ал нерсени акырын акырындап оңдогон болсо, пайгамбарыбыз дагы Медина, Мекке доорунда, Медина доорунда акырында оңдогон болсо, биз дагы ушул өлкөбүздүн өнүгүшүн, диний жактан дагы ар тараптан өнүгүшүн акырындап өнүктүрөбүз деген жакшы тилектебиз иншалла. Рухмат байке, сиздердин фондуңуздарда эмне жаңылык? Биздин фонд Жамият Ассалам Ламал Инсания Вал Хайрия деп аталат. Котормосу кандай десем, гуманитарный фонд Ассалам да. Биз быйылкы жылдын эсебинде эмне кылдык? Эми анчалык деле мындай кандай десем бир мактанып айта турган нерсе эмес. Бирок элибизге азбы көппү кайсы бир деңгээлде жардам көрсөтүүгө аракет кылдык. Примерно эмба мен жетим жесирлерди айтпай эле койсомбу дейм. Мен суудан баштайынчы. Бир 2650 дейм. Кичик чоң менен 2650 суу чыгардык. Бул деген нерсе анын арасында бир 6-7 километрликтер бар, 9 километрликтер бар трубалар. Анан мындай жанагы артезиан деп коебуз, бир 70-80 100 метрге чейинки. Ушундай суулар болуп эсептелет. Суу бул өмүр булагы да. Эң биринчи азыр ушундан баштап турсак, андан тышкары байкем айткандай, бул келечек, ден соолук болсонун келечекте жаштардачы бир азыр бир 4 фап, анан бир больницанын эмесин түптөп турабыз. Бул 4 фап Чүйөрөндө 2, Нарында Атбашыда 1, анан 1 Жалал-Абадта. Азыр Жалал-Абадка салынып аткан бул больница, жанагы инвалид балдар жатат экен. Ошол жерге барып келип, жүрөгүбүз аябай ооруду. Биз биринчи барганда эле көрдүк. Биринчи баргандагы жардамыбыз где-то бир 1 200 000 сомун тегерегиндеги биринчи баргандагы жардамыбыз болду. Эми суммага токтолбой эле койсом, себеби ал суммалар өтө чоң сумма чындыгында. Бирок аз деп эсептейбиз. Биз азыр бул Куэттин фонду биякта мен жетектейм Кыргызстанда. Куэтте генеральный директорубуз бар, ал Набил Аун деген жигит. Биз эми кандай кылып аракет кылып атабыз? Элибизге эмне кылып атам, жерибизге эмне кылып атам деген бир эмеде чогулуп жатабыз да. Биз ушундай бир өткөл моменттебиз да, өткөл бир моментте туруп атабыз. Мынакей Марс дозун деле билет деген медер да менен группалашым болот. Биз азыр ар кимге жалдырап атабыз чынын айтканда. Ошол суулар, чыгып аткан суулар, ошол курулуп аткан фабтар кимдир бирөөлөр үчүн биз жалдырап барып салып берип койгулачы, биздин элибизге муктаж экен деп, бирок кыйын ошону айтыш. Бирок ошол нерсени азыр биз жасап жатабыз. Мен бул жаштардан ушундай чоң үмүттөнөм да. Эгер биз ушуну азыр жалдырап жасап койгон болсок, ушу биздин жаштарыбыз башка нерсени ойлойт дегенчи. Менин оюм ошондой, жеке пикирим ушундай. Биз балдар үчүн бир тепкич болуп берсек, мейли бизди басып өтсүн, бирок кийинки тепкич эле эмес, түптүз болуп тура бербейли да. Биз ар бирибизди өзүбүз тепкич катары коюп бере турган болсок, ошондой бир даражадан даражага көтөрүлөбүз деген оюм бар. Жеке пикирим ушундай. Анан көп сүйлөй бербейин, байкем айтпадыбы азыр 3 даражадагы кишилер бар депчи. Биз айткандай ошол качан биз
өзүбүз пенде экенибизди, биз бир макулук экенибизди, жаратуучу Аллах Таала экенин сезген моментте гана бирге ийгиликтерге жетишебиз деп ойлойм да. Себеби ар бир жан мындай азыр Нарса айткандай эсептеп турганы жакшы да өлгөнгө чейин. Жакшы, Данияр байке, муслимбизде эмне жаңылык, кандай ийгиликтерге жетиштиңиз, саны канчага келип калды? Сөз сизде. Мен өтө кубанычтамын ушу үчүнчү даражадагы байкелер менен эжелер менен отурганыма. Экинчиден Аллах Таалам Куранда айтат, чаңдай кылган жакшылыгыңарды дагы, чаңдай кылган жамандыгыңарды дагы мен көрсөтөм деп ахиретте. Ошон үчүн биз кичине иш кылсак дагы ошону айтып коюшубуз керек. Себеби дегенде ушул баардыбызга да пайдалуу болуп калат. Биздин өзүбүздүн максатыбыз, муслимиз компания максаты жумуш издеп жүргөн адам менен жумуш берген адамдын ортосунда, муктаж адам менен ушул муктаждыгын чече турган адамдын ортосунда, суудагер менен жана кардардын ортосундагы жана илим берген адам менен илим издеген адамдын ортосундагы көпүрө болуп турган аянтча да. Биз эч качан мисалы үчүн өзүбүздүн эмес максатыбыз ошол эки тараптын ортосундагы туура маалыматты берүү да. Азыркы убакта ошол 81 миңден ашык киши ошол сот казына ошо смс аркылуу маалыматтарды алат, ошо аяттарды, хадистерди, намаздын убактылары ушундай. Анан ошол 4 жоголгон бала табылды ошол смс аркылуу. СМС аркылуу, э? Ошо 4 жашта, 3 жашта ушул 4 жоголгон бала табылды. Ошол милициялар бир күн издеп, ошо таппай коюп, анан бизге кайрылышып, ошо биз смс кетирип, анан ошо 4 жоголгон бала табылды да. 100дөн ашык үй бүлөлөргө жана тамак аш жагынан жардам берилди. 500 миңдей ушул элим барсыңбы фонду менен биргеликте ушул акча чогулуп операцияга, көз операциясына жана башка операцияларга жардам көрсөтүлдү. Анан 10 миң деген ашык адамдар ошо жумушка орношту да, ошо смс аркылуу. Биз ошолордун кылып аткан бул жакшылыктардын ишин баардыгы биз ошол 81 миң киши талды отпайбы муслимизге. Ошол 81 миң киши бири бирине эле кылып атат да ошол жакшылыктарды. Биз ошол бизге ошол 81 миң кишиден маалымат келет, ким эмнеге муктаж экенин. Мисалы үчүн күнүгө ошол жумуш издеген эмелер түшөт да, каттар түшөт. Жума сайын операцияга муктажбыз деген каттар түшөт да. Көйрөк операцияга муктажбыз, боор операцияга муктажбыз, жүрөк операцияга муктажбыз. Ушундай жума сайын түшөт да. Анан биз ушуларды элден алып эле кайра эле ушул элге толук маалымат жетишип коебуз. Себеби дегенде кээде ушундай учурлар болуп калат. Мисалы үчүн көйрөк операцияга 40 миң доллар келет деп, анан мисалы үчүн бир фондко барып акчаны алат, анан ошол эле документ менен кайра экинчи фондко барып акча алат да, анан ошол эле документ менен үчүнчү фондко барып акча алат да. Ошон үчүн бизде да анан баягы ушундай документтерди билген, ушул жактын жолун билгендер пайда алып калып атат. А жөнөкөй адамдар баягы кайсыл фондко кайрыларын билбей, кимге кайрыларын билбей эле анан кийин кыйналып жүрөт да. Ошон үчүн биздин максатыбыз ушул Кыргызстанда канча благотворительный фонд болсо, канча бизнес организация болсо, ошолордун база данныхын алып ушу элге жарыялап туруп да. Мисалы үчүн буякта да азыр Ассалам деген фонд отурат. Мисалы үчүн ушуларды эле биз суузу чыкпайтса, кайсыл айылда бизге кайрылса, биз ошол туура маалымат берип коебуз, смс менен да мисалы үчүн кетирип кое алабыз да 81 миң кишигечи. Демек техниканы пайдаланып, э? Ооба, азыр мисалы үчүн бул байке уруксат бизде, биз эртең эле же бүгүн эле 81 миң кишиге кетирип кое алабыз да. Биз кай жерде суу чыкпайтса биз чыгарып беребиз деп туруп, анан бул фонддун номерин берип кое алабыз да. То есть биз ушул эки ортосундагы жакшылык кылыш үчүн биз дагы көпүрөбүз да. Мисалы үчүн Чубак устаз, Абдышкүр устаз, Максат ажы ушул муфтиятта болуп аткан иш чараларды биз чагылып турабыз. Мисалы үчүн КТР кетире албаса качан тиги орозо болорунчу биз кетирип турабыз. Бүгүн орозо же эртең орозо депчи 81 миң адам. Ушул максатыбыз ушул жакшылыктарга себеп болуу да. Жакшы, Муктар байке, анда ушул кино жаатында деги эле ушул маданият жаатында дал баштап жан үрөп чуркап жүрөсүздө, эмне жаңылыктар болду? Кандай ийгиликтер, кандай мүчүлүштөр? Бул жактан абдан жакшы сөздөр айтылбадыбы? Биз ушул биринчиден билишибиз керек ким экенибизди, ким жараткан депчи. Анан эмне кылышыбыз керек деген сөздөр айтылды да. Эми мен өтө мындай ыраазычылык билдирүү менен кошуламын. Жана ошондой эле Токтогул Сатылганов деген атты укканда биз мындай бир акын деле элестетчүбүз да. А чынын айтканда бул ушул Кудайдын буйругун аткарган гений экенин мен ошол фильмди тартабыз деп жүрүп билдим да. Токтогул Сатылгановдун киносун ойлогонбуз, бир эки айда документалдуу кылып тартып элге берип коебуз депчи. А көрсө бул деген ушунчалык мындай кенен мухит экен. Биз 6 айдан бери чуркап жүрүп Токтогул Сатылганов жөнүндө бир кичине дагы нерсе тарта албай калдык да. Эми колдон келишинче аракет кылып ошол көркөм тасманы тарттык жаш муундарга.
мындай бир ошол кишинин адеп ахлагы, жүрүш турушу, коомго кылган мамилеси, адамга кылган мамилеси бир кичине бир сыйфат катары өтсө деп аракет кылдык да. Анан эми быйыл жакшы ошол мектептер колдоп атат, коомчулук колдоп атат. Ошону баардык жерде көрсөтүп аракет кылып. Анан мен бир мисалды айта кетейин, ушу токтоолдун атабыздын бир мындай кенийлигиненчи, алып киши экендигиненчи. Ал мындай ырдаганда элден алган белек бечкегин, дүнүйөсүн, мал мүлкүн эч качан үйүн алып кечимескен да. Ал дайыма келатканда кедей кембагалга, оорукчандарга, жетишпегендерге таратып берип кетишкен. Анан кээ бирде айтабыз да, биз инсандык кылыпчы, мага тигиге чоңураак кой тийди, а мага кичинекей депчи. Ошону токтогул уга алып айтышкен, мени тууган сатат, мени жакын сатат. Мени ушундай тарына турган адам катары эсептеп атат деп өзүнө жакын тутчу экен, эч качан тарынчу эмес экен. Мына ошону ушул келечек муундарга өткөрсөк, ушул жакшы заман куруп кетсек, жакшы муун аркабызда калса деген жакшы ниет менен ушундай аракеттерди кылып атабыз. Эми канчалык деңгээлде болот, бирок мен ойлойм, баарыбыз биригишибиз керек да. Мындай бириксек жеңебиз деби? Мен ойлойм, биригишибиз керек. Бириксек көп нерсе кылсак болот экен да, мен көзүм жетти да. Анан негизи Кудайдын астына барганда жүзүбүз жарып барган жакшы да. Эгерде өзүбүз үчүн аракет кылып чуркап барып калсак, чогуу отурган жүк демек жеңил болот Муктар байке. Сөзсүз түрдө ошол Кудайдын астына барганда мен ойлойм, баарыбыз мындай жүзүбүз жарып барсак ар бирибиз үчүн жакшы да. Анан ошон үчүн ар бирибиз үчүн мен кааларым ушул Кыргызстандын элине баарыбыз ынтымакта, биримдикте бир туура багыт алып алып туруп аракет кылсак, жаштарга ушундай жакшы заман өткөрүп берсек, сөзсүз түрдө биз инсандык парзыбызды Кудайдын астындагы аткарып кеткен болобуз. Нышан байке, ушул баягы сиз кинонун атаманы катарында ушул кинонун быйыл кыргыз фильмине отличникинде болдуңуз. Сиздер жакта эмне жаңылык? Ассалому алейкумдер. Кыргыз киносунда быйыл жаңылыктар көп болду. Кыргызстан сайтта атсаң эле Кыргызстан мародер, Кыргызстан пикет деп жүрүп эле бүгүнкү күндө Кыргызстан кыска метраждуу фильмдердин өлкөсү болгон. Өлкөсү болуп дүйнөгө тааныткан жерлерибиз бар. Бүгүнкү күндө анан кийин мына тарыхый инсан Курман Жанатка апабыз жөнүндө кино тартылып бүгүнкү күндө дүңгүрөп турган мезгилибиз. Ошондой эле азыр айтып кетти, ушул сөздөргө кошулуп кетем, бир кеминге барып калсак бир бала айтып калды, сиздердин киноңуздарды көрүп мен арак ичпей калдым деп аябай ыйлады да. Бул кайсы кинону көрдү экен десе, Туңгуюктун үчүнчүсүн көргөн экен. Ошондой инсандар быйыл көп болду. Ошо менен эле бирге ушу киного суусап турган ыйман жөнүндө көп сурашат да. Бүгүнкү күндө азыркы мына 2014 тартылды, 2015 тартылып жатат. Урматтуу жаштар, сиздер үчүн ыймандуу кинолор тартылып жатат да. Мен ушул жакты айткым келет. Кино жагында чындыгында китеп окубай калдыңыздар. Ал биз жогоруда айтылып кетпедиби? Биз чынында мен ойлойм, күнөөкөрбүн деп ойлойм да, сиздер китеп окуп алгангачы. Себеби бизди окуткан да, биздин ага эжелер окуткан да. Мына баары ушул отурган муундар китеп окуганбыз да. Китепканага барып китеп окуганбыз, китеп окуп азыр сүйлөгөн сөзүбүз адабий тилде сүйлөп атканыбыз да. Бирок сиздер окубай калдыңыздар, мен өкүнөм. Анан мекенчилдик дегенди дагы унутуп калдыңыздар. Мен жакында бир жолугушууда болдум. Үркүндө калып кеткен кыргыздардан мен бир Муштум деген ат экен. Муштум деген байкебиз, бир тууганыбыз, кыргызбыз. Мен Кыргызстанга өткөндө жерди кучактап ыйладым деди да. Жерди кучактап ыйлап, бороктоп, сороктоп, зорго өтүп, анан келдим деди. Келсем көрүп алып сүйүндүм, анан ыйладым дейт да. Эмнеге ыйладыңыз десем, кыргыздар кыргыз болбой калганын көрүп ыйлап жатам дейт. Мен моюнума алам, баарыбыз айлышыбыз керек да, биз кыргыз болбой калдык. Ошол сиздерге аябай сабак болсун дейм. Анан сүйүнгөнүм дейт, мен Кыргызстанга келдим дейт, ата бабаларым жаткан жерде дагы дейт да. Жакшы, ошол мекенчил болсоңуздар экен. Ушул бүгүнкү тема ушу мекен жөнүндө болуп атат. Анан кийин дагы бир телевизорду көрүп, кошуналаш мамлекеттердин передачасын көрүп мен дагы ыйлагым келет. Кыргыздын мисалы чечен кыздары башка улутка тийбейт экен да, жалаң чеченге тийет экен да. Көрдүңөрбү? Кыргыз да ушантып калса деп мен аябай кудайдан ниет кылар элем да, ушу кыргыздар өзүбүз деле калып кетсе экен, ушундай өссө экен, ушу мекенчил болсо тукум көбөйсөк деген маселе. Кыргыздын уруп тукум көп, чындыгы мындай болушок депчи. Себеби биз ар кандай аз элбиз, ошондой бөлүп жарып, дагы бөлүп жарып ушинтип эле жок болуп кетүү аз анда турат. Анан тил жагынан дагы аябай аксып турабыз да. Ушу мекенчил, мекенди сүйгөн чындыгы патриот баягы болсо, илгери биз айтчу элек, мен орусча элек, биз жентельмен дейт элек да. Азыр мен кыргыздын жаштарынын мырзасын көрө албайм,
Шесилерге сабак болсо экен, маршрутка чыгып барсаң, орун бошоп калса, чуркап барып отуруп эле эки жакты карап калат да. Ушул бир аял киши бар экен, бир кыз бар экен, отур деген жаштарды мен көрө албадым. Мен ушул троллейбустарда, автобустарда көп жүрөм. Ошону мен такыр көрө албадым да. Ушул силерге ушул кандай бир сабак мен жеткизсе деген ой бар. Ушул эгерде буйруса келечекте ушуну тартып чыгарып көрсөтөйүн деген да оюм бар. Жакшы, жакшы. Ар бир амал ниетке жараша дейт, Жылыз байке. Буйруса ушу адашып жүргөн байкелерди, жаштарды көрүп калат деген ойдобуз кийинки. Элибиз айтат экен, кой үстүнө торгой жумурткалаган жылдардан болсун дейт. Мына муктар айтып кетти, бир бололу деп. Ошонун мааниси мен ойлойм да, мамлекетибиздин эртеңки келечеги, урматтуу жаштар, элибиздин ынтымакчылыгынан, тынччылыгынан көз каранды. Элибизде ынтымакчылык болсо, тынччылык болсо, экономика өздөшөт. Элибизде туруктуулук болсо, инвесторлор да келет, башка нерсенин баары да келет деп мен айтайм. Анан жакшы тем болуп атат да, мына мен кирип келе жатып, мына Темирлан мырза, кирсем ушундай мындагы көзүңө көрүп окусаң мен таң калдым да, ушундай сонун бир жакшы картиналарды илип коюпсуң да, ушунун окуп отуруп мазмуну өтө экен да. Мен кээде ойлойм, ушу биздин өсүп келе жаткан мектеп окуучулары ушуларды алып келип бир мындай музей катары эмени көрсөтө бербейчи, ушундай нерсени көрсөтсөң ошону окуган адам деле өзүнө бир сабак алат, өзүнө бир жыйынтык кылат. Мына силердин өткөрүп атканда эле бирүүңөрдү мына карап турам да, адеп акылак деп кандай гана кайсыл жерлерде болбосун, кайсы жер мектепти кыласыңар, бул аябай жакшы нерсе. Эртеңки келе жаткан биздин муундарыбыз кандай турмуш күтүп атат, булар эртеңки турмушка даяр бекен? Буларды мен айтышыбыз керек, биздин жаштардан айланышыбыз керек. Себеби буларда акыл эс десең акыл эс бар, күч десең күч бар. Булардын акыл эсин, күчүн биздин улуу муундун аксакалдардын ушуну батасын бириктирип туруп кылсак, мамлекетибизге чоң бизен пайда келтирилет. Анан мен айтайын дегеним, дагы бир жерде биз мисалы чындыгын айтсам, бул мындай жакшы передачаңыздарга берүүңүздөргө, Кыргызстанда, Кыргызстандын ичинде, Кыргызстандын чет жакасында иштеп жаткан биздин мекендештерибиз, мындай элин бага турган, элин жерин бага турган көптөгөн инсандар бар да. Анан мен ошолордун бир өкүлү болуп айтат элем, мен мисалы бир Бишкекте бир коомдун төрагасы болсом, биз айтат элек, мына биз сыймыктанган 20-нчы кылымдын чоң балбаны Ыратбек Санатбаевди биздин айылдашыбыз болгондо, биз ушу көз өткөндөн кийин карап отурдук дагы, биз ошол жерге биринчи мектебин ачтык. Ачкандан баштап мына азыркы күнгө дейин, мына 8 жылдан бери ошол жерде мектеп окуучулары аралыгында эл аралык деңгээлге чыгардык. Таджикстан, Өзбекстан, Казакстан 600-700 жакын балдар, чукул балдар келет. Мына ошол жерде балдар азыркы күндө мына мен сыймыктанган 6 жыл 5 жылдын ичинде Кыргызстандын курама командасында. Азыркы күндө мына дагы айтып коюш керек, мына бир балабыз эртең Иранга кетип атат, гран приге кетип атат. Мен мүмкүнчүлүктөн айтып коюшум керек, спортту көтөргөн мына Ыргалайым турат, мунун иниси мен жакшы таанып элем, Санжар, кандай спортту колдогон жигиттер бар спорт тармагында. Муну айтып коеюн, биз адам баласы кайсыл эмгекте иштебейли, кайсыл тармакты алып барбайлы, биз өзүбүздүн ишибизде профессионалдык деңгээлде болушубуз керек. Өтө деңгээл. Себеби биз жаштарга кандай насаат беребиз, кандай акыл беребиз? Жакшы сөз бар да, мына ырчы катарын окутсаң айтат, из калтыр бул турмушта өзүңдүн баягы асыл ой сөзүң менен, из калтыр бул турмушта өзүңдүн жүрүш турушуң менен деген бул сөздөрдүн баарына мазмунуна терең биз мазмун беришибиз керек. Анан айтарым мындай да, бир Американын президенти болгондо Джон Кеннеди деген, ошонун бир жакшы сөзү бар. Мен мамлекет мен үчүн эмне кылды деп ойлошуп отурушубуз кереги жок, биз айтышыбыз керек өзүбүзгө, биз мамлекет үчүн эмне кылып койдук? Мамлекет деген мына үй бүлө. Ошол айылың эмне кылып койдуң, районуң эмне кылып койдуң, областың эмне кылып койдуң, Кыргызстан үчүн эмне кылып койдуң? Сен жөнүндө мактанбасаң дагы эл айта турганда болуш керек да артыңда, ай тигинин баласы жакшы кылыптыр, мына эч болбосо ушул өкмөт менен элдин ортосунда ушул жакшы бир көпүрө куруп бериптир, балдарды туура багыттап атыптыр, окуучулар болсо ушуларды көтөрмөлөп бир жакшы багытта кылып атыптыр деген нерсе болсо, бул аябай жакшы нерсе деп ойлойм. Анан мен айтарым деген, эң башкысы биз мына аталарыбызды, эженелерибизди сыйлашыбыз керек, урматтуу инилерим, урматтуу өсүп келе жаткан муундар. Себеби ата энелер эч качан жамандык каалабайт балдарга, жакшы болсун, аман болсун, ушулардын ниети түз болсун, ылайым элине жерине жараган инсан болсун деп тилейт. Ошон үчүн эненин жүрөгү да башкача болот деп айтат да. Ошондуктан мен айтайм да, эч болбосо биз ойлойм, силер өзүңөрдүн жакшы билим алып, мына азыр мурдага караганда билим деген эч кыйынчылык болбой калды. Билим кан ээликтен ашык жогорку окуу жайлары бар, билим менен баарысы камсыз болуп атасыңар. Иши кылып чет жакта окуп келгендер деле, биз ойлойбуз да, ушулардын мен ойлойм өкмөтүбүз, келе жаткан өкмөткө ыйман берсин, ушуларды колдоп чет жакка окуп келген таланттуу, акылдуу инсандар, жигиттерибиз бар, ушулар элибизге көбүрөөк жардам берсин. Буюрса келечекте ушулдарды көрүп өсөтпөсүпү? Сөзсүз, рахмат. Сөзсүз. Медер мырза, ушул сиздин котормочулугуңузда кандай жаңылык болду, кандай жетишкендиктер, кыскараак?
мен баягы которма куюп коет майды моторго дегендей баягы кылган ишим жалаң эле которма менен болгондуктан быйылкы жылды эле баягы котормону чынын айтсам өтө аз жүргүздүм. Негизинен илимий иш менен отуруп калдым. Чоң бир монография жаздым. Кудай буюрса быйылкы жылы уже чыгуунун үстүндө турат. Ал монография негизи биздин азыркы мезгилде коомчулуктун эң көйгөйлүү болгон маселелеринин бирин козгоп чыктым. Баягы маркумду акыркы сапарга узатууга байланыштуу баардык жөрөлгөлөрдү баягы дин менен салт менен ошондой эле биздин тарыхый эмгектер менен салыштырып чыктым. Кайсынысы туура? Эгерде мисалы деп коелу, маркумду жерге койгондон кийин үстүнө бир күмбөз тургузган болсо, ал күмбөз шарыятта барбы жокпу? Эгерде күмбөзгө же болбосо күмбөздү тургузганга канча акча кетип атат? Каржы маселеси боюнча же болбосо пайгамбарыбыз ошол боюнча эмне деп айткан? Же болбосо мал союуга кандай каралат? Үч күндүгү барбы, жылдык барбы, кырттык барбы? Же болбосо жанагы өкүрүк маселелери барбы? Кара кийди барбы, ак кийди барбы? Ушу ошон баягы бардык чыгаша кыргыз элинин кендирин кесип отурган баягы маселелерди мен баягы жөн эле баягы ооз эки жүзүндө эле жазып койбостон кыргыз элиндеги баягы бизде калып кеткен тарыхый илимий баягы эмгектер менен салыштырып мисалы Төлөгөн Касымбековдун сынган кылычында кел келде же болбосо жанагы көчмөндөр кагылышында жана башка ушуошон баардык чыгармалардагы бар колума кирген эмне эмгек болсо баардыгын сыймап алып туруп пайгамбарыбыздын хадиси менен салыштырып чыгып ошол эмгекти жараттым. Бул эмгек мен ойлодум башында тез эле салыштыра коем деп ойлосом бир айдын ичинде бүтөм деп отурдум эле эки жыл өтүп кетиптир. Эки жылдын ичинде бүттү, кудайга шүгүр. Бул жакшы саамалык деп эсептеймин биринчиден. Анан экинчиден эми котормо деле баягы четте калган жок, анча мынча баягы майда чүйдө иштерди жанагы сөздүктүн сүйлөшмөлөрдүн анча мынча баягы илимий эмгектердин толуктап жаңылап эмгек кылып жатабыз. Бул да болсо кыргыз кошкон салым, кыргыз элине кошкон салым деп айтам. Дагы баягы азыркы агайлардын эжелердин айткан сөздөрүндө мен баягы элдер акчасы менен же болбосо бийлиги менен башка нерсеси менен иштеген болсо биз болсо отуруп алып мээбизди сыгып калемибизди кайра кайра курчутуп ушун менен иштеп отурган адамдарбыз. Эми негизинен биздин баягы коомчулугубузда азыр кээ бир маселелерди талкуулап аларды баягы жалпы элге түшүндүрүүнүн кээ бир эме жагдайлары өтө оор. Себеп дегенде элге элдин диний интеллектуалдык деңгээли ошол негизге ошол деңгээлге жете элек да. Мисалы дейли мен бир топ жыл мурда айтып чыктым эле мамлекеттен динди бөлүүгө такыр мүмкүн эмес десем бир экөөлөр айтат кантип ушундай болсун, сен эмнени айтып атасың дейт. Анан мен айттым социология илимин окуган болсоңор мен диний дагы адаммын, мындай башка коомдук илимдерди да окуганмын. Социология кайсы эле китепти ачып карай турган болсоң ошол жерде жазылып турат, коомдун социалдык структурасы деген бар. Мисалы муну баардык эл билет, өз ара байланыштагы жана өз ара таасир этүүчү жалпылыктар менен алардын ортосундагы мамилелердин жыйындысыны бул коомдун социалдык структура деп аталат, же болбосо коомдук социалдык структура деп аталат. Демек биз баардык жердеги иштеп аткан адамдар бул коомдун бир структурасы, аны бөлүп салууга, жарып салууга, кесип салууга мүмкүн эмес. Мисалы деп коелу, муфтиятты силер диний чөйрөсүңөр, мамлекетке тийишпек эле дей албайбыз айланайын. Мына ушундай мен ушул нерсени 10 жыл мурда айттым эле. Кийин эми азыр 10 жылдан кийин ушул нерсе ишке ашып ашкан дагы бир жакшы нерсе. Андан кийин мына досум Нурмухамбеттин да кылып аткан иштерине мен абдан бир суктанамын. Бул Марс Байкен да кылып аткан иштери абдан жакшы деп айтамын. Себеп дегенде бул ушул канчалык деңгээлде кылынып аткан кайрымдуулук иштерин көрүнүп турат. Кимдер кылып атса дагынчы кылынып аткан иштер көрүнүп турат. Бирок азыркы биздин эмеде бир аябай көйгөйлүү маселе бар да. Мен бул маселени кээ бир темага тиешеси жок болсо деле кошок кылып чыгып айтып кете берем. Биз ушул нерсени да мисалы деп коелу, Кыргызстанда 10 жыл жашагандан кийин ар бир эмеге чет элдике жарандык берилет, туурабы? Ушул бизде ушундай мыйзам бар. Сауд Арабиясына барсаңыз 10 жыл эмес, 100 жыл эмес, 200 жыл жашасын, берилбейт. Бул шарыятка да туура келбейт. Себеп дегенде мурас деген нерсе аларга тиешеси жок, ал жер мурас берилиш керек ошол нерсе. Ал эми биздин кыргыздарда эмне бир жайыт боло турган болсо жайыттын ичинде баардык элди киргизип бирди да. Мунун ичинде Кытай да бар, түркү да бар, арабы да бар, перси да бар, баардыгын киргизип бирди дагы анан өзүбүздүн койлорду таппай калдык. Өзүбүздүн койлор кайда жүрөт десе бүтүндөй Кытай менен тиги түрктөрдүн колунда кул болуп иштеп жүрөт экен. Себеп дегенде алардын баардыгы жаран. Мен өзүм билеми өткөн жылы 200 дача сатылды арабтарга. Эмне үчүн сатылат? Кыргыздардын дачалары сатылды.
Түрктөрдүн колунда иштеп аткан кыргыздар көрүп таң каласың. Биз кыргыз үчүн эмне кылдык деп көкүрөк кагабыз. А бирок кыргызда баягы мыйзам чыгаруу же болбосо ошону ишке ашыруу боюнча биз жаштар эмне кылып атабыз?